Көзү барда сыйлай, жура, сыйлай. Ушул видеого максимальный репост, анан лайк басып коюңуздарчы, достор. Сиздердин лайкыңыздар азыр биз үчүн маанилүү болуп атат. Урматтуу кыргыз элим, сиздерден жардам сурайм. Ушул Ислам 2022-жылы Бишкектен операция болгон. Азыр кайра ушу акыбалы начарлап атат. Кайра экинчиси Казакстандан операция болгон атат. Ошого 25 000 доллар каражаты керек болуп атат. Ыйлабаңыз, баары жакшы болот. Аллахым шыпасын берсин. Эжеке, болду, баары жакшы болот. Кыргыз элим бар, урматтуу кыргыз элим, ата энени эч убакта бала менен сынабасын. Мынакей, өзүңүздөр көрдүңүздөр, Ислам инибиз кандай таланттуу. Кудай буюрса, чоң бир ырчы болосуң, Ислам. Мынакей, урматтуу туугандар, келиңиз, жардам береличи ушу биздин кичинекей инибизге. Мына азыр оор бир Аллахымдын сыноосунда турат. Баардыгыңыздар жардам бериңиздер. 10 сомдон болобу, 20 сомдон болобу, көп түкүрсө көл болот деген бир кыргызымда бир жакшы сөз бар. Ооруну берген да Аллах, шифаны берген да Аллах дейт. Эгер каражат жактан жардам бере албасаңыздар дагы, лайк, репост жактан жардам берип коюңуздар. Ушул Ислам инибизге жардам берели. Баардыгыңыздардан Аллахым ыраазы болсун. 25 000 доллар экен, туугандар. Алдындагы турган реквизиттерге, азыр мошенниктер аябай көп, алданбаңыздар. Ушул алдындагы турган реквизиттерге, өзүнүн апасынын реквизиттери, ушул жака салсаңыздар болот. Баарыңыздардан чоң рахмат. Кынабачы сулуу сен, жүрөктү ээлеген, жүрөктү ээлеген ак сүйүм сен элең. Кынабачы сулуу сен, Жүрөктү ээлеген, жүрөктү ээлеген ак сүйүм сен элең, ак сүйүм сен элең. Биз балабызды мобилографияга өткөндө үйрөткөнбүз, анан жыйынтыгын көптөр сурап жазыптыр. Анан Эми результаты. Кана, келе, тартып койчу. Бизди өткөндө сүртчү, сүртчү дейт. Ой, болду, давай, кет. Байт деген кет. Эй, тарт, балам, азамат менин балам. Биз тарт, биз тарт. Тартып алабызбы? Тарт. Тарт, эй, биз тарт, биз тарт, эй, биз тарт. Кана, кана, эй. Кана, көрөлүчү, сон болсо эги. Ничего, эки баласын жоготуп алыптыр, туугандар. Айдар! Балам! Балам, көрөсүзбү? Жок. Айдар! Балам! Эй, менчи. Салып коеюн. Эй, Адикон, мен бийге бердим. Койчу, аны бокс көрөм, анан. Эй, кыяппайт. Боксуң кандай, бий жакшы билет экенсиң, көрсөң сен. Кана, Адикон, бийле, балам, кама. Эне буга тоолтур, тоолуп атат. Эмне бул? Бала деген малай болбойбу? Ай, бала эмне болупту? Энең бир. Сен значит мен укшуш да? Айдар! Каякта жүрүң? Я! Каякта жүрүң мен? Кудай бергендин баарын эки сааттан бери кыдырып жүрөм мен. Эмне кыласың да? Байке, Каякта жүрүң? Байке, эмне болуп атасыз? Эмне эле бакырып атасыз буякта кишилер көз келбей? Сен кимсиң? Мен буну 2 сааттан бери издеп жүрөм, э. Мен тракторум талаада бузулуп атат, клиенттерим күтүп атат, майым жок, запчастым бузулган, тракторум эскирди. Ошол эле маселе, туура эле келген турбайсызбы? Келиңиз, биз сизге жардам бере алабыз. Эмне кылып жардам бересиң? Кандай запчасть керек болуп атат? Келиңиз, отуруңуз. Бир, короче, бир кызыл эски трактор. Юто трактор. Ооба, юто трактор деген. Ошого мына майым жок, жаман кызаат кылды. Болду. Ооба. Бизде оригинал майлар. Кандай запчасть керек болсо, бизге байланышсаңыздар болот. Полный тракторго керектүү запчастьтарды, моторуна чейин, сельхозтехникалардын баары түрүн алып келип беребиз. Эгер тракторуңуз аябай эле эски болуп аткан болсо, жаңы трактор деле алып келип беребиз. Ал үчүн Кудай бергенге келиштин деле кереги жок. Региондо болсоңуз, телефон номерге байланышып эле жазсаңыз, биз сизге запчастьыңызды таап жөнөтүп бере алабыз. Жакшы. Канча күндө келет? Ошондо Кытайдан алып келип берет экенсиң Кытайдан мага? түзмө түз алып келип беребиз. Жакшы. Заводдор менен түзмө түз иштешебиз. Оригинал запчастьтар бизде. Рахмат. Ошо 2 сааттан издеп жүрөм, эне, издеп жүрөм кайра. Мындан кийин кандай запчасть керек болгон болсо, WhatsApp номерибизге эле байланышып койсоңуз болот. Рахмат анда чоң. Силердин атыңар? Айжан. Айжан, Айжан Карбо экен. Айжан Карбо. Таанышканыма кубанычтамын мындан да. Кайрылып туруңуз. Ооба, иштешке. Ассалам алейкум. Кандайсыз, жаке? Жакшысызбы? Эмне кылып атасыздар? Бокстагы үйрөт. Бокс үйрөтүп атам. Өткөндө эле мобилография. Өткөндө эле мобилографияны үйрөтүп атам деп атпайсың. Болуп өткөнбү? Эй, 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 бичеке. Эй, тукум баласы барго, ошол үйлөнөт экен декабрдачы. Үйлөнсүн, эй, канча чыкты уже, үйлөнбөйм эмне? Эй, анан менин тракторун сатыш керек болот. Эй, майын жеп атат, кымбатыраак алып туруп, акчаңды чыгарып Мен аласың. Жаңы алыш керек, э? Мен Алып ал, эй. Эмнени аласың сен? Бар, тияка барып ойночу, бар, күчүң менен тияка барып ойно, бар, э, күчүң менен. Анан ошо тиги чоң атамдын кызы төрөйт экен жакында. Мен да турайын. Эмнени төрөйсүң, эмнени төрөйсүң? Сен алам. Ооба, Мичи үйдө. Трактор азыр кичине сезон жок, бирок айдап атат. Чыкканда чыгып коюп эле, анан так үйдө эле азыр отторду. Садаң кетейин ким десе, япадай. Бар, ойно, балам. Эжең менен сүйлөшүп атам. Бар, барып тур анан. Ооба. Эй, биче, кандай? Жакшы. Кайдан эле шашың? Сен балаң чоңоюп калганбы? Чоңоюп калды. Сенин да балаң чоңоюп калды. Канчага чыкты балаң? 6га чыкты. 6га чыкты. Менин да балам 6да да. Экөөнү бир мушташтырып көрбөйбү? Ужасынбы? Эсиме жас. Өтүн аламын го Э, дейм. чыгасың ба? Апа, өпкөсүнөм го дейм. Чыгай, бас. Ужасың. Ужасың. Несине коюп атат? Кичикене. Э, чык дейм. Айдар. Мен апасын тарткан. Апасын тарткан. Кой, давай. Урушпайсың, бас. Коркуп турбайбы балаң? Э, бергиле. Э. Эми айтайын деп атам. Ылдырап жүрөсүң, сүйлөп, сүйлөп Коюп сонары. Айтайын деп атам. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, Мичинин үй бүлөсүнөн баардыгыңыздарга салам. Бизден байкелер, эжекелер көп сурайт. Кыска видео тартып бербей, вайн. Узунураак видео күтөбүз, узунураак тарткылачы деп Айтайын айтат. деп атам, кое турчу, достор. Анан биз командабыз менен келишип, «Мичинин үй бүлөсү» деген биз сериал жакында баштайын деп атабыз, достор. Анан Сиздерден сиздерден колдоо керек. Жакшы комментарий керек, жазып коюңуздар. Кудай буюрса, бизге поддержка кылып коюңуздар. Анан экинчиден, келиңиз. Так, ассаламу алейкум, урматтуу достор. Кудайым буйруса, ооба, Медер инибиз айтмакчы, бир сонун жакшылыктын нышаны болгон турат. Жакшы бир сериал тартып, сиздердин маанайыңыздарды көтөргөн атабыз. Анан кимде ким өзүнүн жеке бизнесин өсүп өнүктүрөм, реклама кылдырам дей турган болсо, алдыдагы номерлерге кайрылыңыздар. Биз колдон келишинче кызматыбызды кылып беребиз. Ал эми биздин сиздерден бизге сериалыбызга бир сонун демөөрчүлүк кылып берүүңүздөрдү өтүнөбүз, суранабыз. Спонсорлор, жазыңыздар, анда кеттик. Мен күрөшкө да баргам да. Күрөшкө? Карап көрсө. Айдар ау. Анда сен күчтүү экенсиң да. Күчтүү, апам баарын неметем да. Айдар ау. Каякта жүрүң? Ия. Каякта жүрүң деп атам мен сени. Ия. Атамдын кызын көзүнчө секирбесең, ата. Ийин.